Bugün Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров журналисттерге маалымат жыйын өткөрүп, анда шаарга таштандыны кайра иштетүүчү завод курууларын билдирди. Аны Чехиянын компаниясы ишке ашырып, чыгым 45 миллион АКШ долларын түзөт. Ишкана өзүн 15 жылда актагандыктан мэр курулушуна кала бюджетинен каражат керектелберин айтып, документке бүгүн кол коюуларын билдирди. Абдыкадыровтун айтымында тазалыкка суммасы 320 миллион сомду түзгөн 74 техника алынып, анын 17'si март айынын соңуна чейин келет. Андан кийинки перспективасы чектердин проекти боюнча ошол тазалык фирмасы менен чогуу единый оператор болуп иштеп кетишет. Ошол жерде ар бир алардын проектинде ар бир контейнерге датчик коюлат. Мусор толо турган болсо датчикке сигнал берет центральный серверге. Ошол жерге келип мусоровоздор келип чектердин технологиясы менен мусорду ташып алып кетишет. Таптаза болот. Буйруса. Акыркы 10 күндөн бери калаада жол тыгыны орун алууда. Буга Некрасов көчөсүндөгү канализациянын түтүктөрү оңдолуп жаткандыгы себеп экенин айткан мэр аларга оңдоо иштерин тездетүү тапшырмасын берген. Учурда Кытай, Белоруссия менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын, жыл соңуна чейин 1500 автобус келерин билдирди. Транспорттор толугу менен келгенде кийин маршруттук таксилердин унаалары шаардан сыртка чыгарылып, быйыл коомдук транспортко байланыштуу маселе толугу менен чечилерин убадалады. Ошондой эле калааны каптаган кара түтүн маселесин чечүүдөгү пландары менен бөлүштү. Бизде 47 котельнийибиз бар. Ошол көмүр менен үйлөр атап өлүшөт. 22'si көмүр менен иштейт. Биздин иш планга карап, баягы бөлүнгөн финансово байланыштуу да бул деген аны да газга которуш. Жылына 3'ten 4'ten котельнийди биз газга которобуз деген программа бар экен. Жок, ушундай маселе курчутуп аткандан кийин быйыл бардык 22 котельнийдин бардыгын газга которобуз. Биз аны 3-4 жылга созбошубуз керек. Калаа бийлиги Бишкек шаарын өнүктүрүү планы менен тааныштырып жатып, борбордогу 4 тилкелүү жолдун курулушу туурасында маалымат берди. Суммасы 34 миллион доллар, бул китайский грант. Бул жанагы молодая гвардия Льва Толстого, Чапаева Льва Толстого, тиги жана Дасми Горький менен Анкара, анан кийин могу Чыңгыз Айтматова, Карпинка, могу 4 жердеги развеска проекттер бүттү. Ушул жерде абдан пробка жаратып аткан ушу темир жолдун айынан пробка жаратып аткан ушу перекрёсткалар мына ушул жерде башталат. Эксперттер келип кетти. Айдын башында эле январь айына келген Кытайдын эксперттери келип проекттер менен таанышып кетти. Буквально өткөн жумада мен да жаз келип калдым, ушу башталабы деп посол Кытайдын посол менен сүйлөштүм. Эки компания азыр ошол кура турган компаниялар тандап атат, тендер өткөзүп атат. Март айында буйруса келип калат деп турабыз. Буга чейин шаардын архитектурасы мамлекеттик курулуш агенттигине караса эми мэриянын карамагына өттү. Мындан улам эми мыйзамсыз курулушка жол берилбейт. Мэрдин айтымында өлкөдө салынган 84 үй мыйзамсыз курулуп, борбордогу 34 үй эреже бузуу менен салынганы аныкталган. Ар кандай курулуш компаниялары бар. Эми чоң-чоң курулуш компанияларын алар эртеңкисин ойлошот. Себеби деген бул мунун курулушка уруксат берилген проектный документациясынын баардыгы 100 жыл сакталыш керек. Анан алар да өзүн ойлойт. Анан жаңы мунугу майда чүйдө компаниялар менен чыны да текшерүү жүргүзөбүз. Себеби бизде ушундай информация бар. Кээ бирки курулушту эмне экенин билбегендер, акчасы бар адамдардын баары курулушчу болгон. Кайсы кызматты иштейт билбейм, кесиптери дагы курулуш эмне экенин билбейт, анан акчасы бар үйдү салып берет. Алар эртеңки жоопкерчилик түшүнгөнү бар, түшүнбөгөнү бар, ошонун баарын биз тартипке келтиришибиз керек. Бирок чоң-чоң курулуш компаниядан алган адамдарга айтып кетким келет, камсанабаш керек, ошонун баары тең расчет жасалган. Жыйындын жүрүшүндө журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, коомдук унаалардагы жол кире акысы жогорулабастыгын билдирди. Айтымында шаар тургундары башка тарифтер көтөрүлүп жатканына нааразы болушкандыктан коомдук унаалардагы жол акы маселеси чакыртылып алынган. Акылай Маратова, Бекназар Арыкпаев, New TV.